Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, биздин YouTube каналыбыздын катталуучулары. Бүргөндүдө жүрөм, Ноокендин Бүргөндүсүндө, Жеңиш айылында. Бул жерде Эрмек балбандын 10 000 долларга сатылган атынын баласы бар экен. Өзбекстанга сатылган 10 000 долларга. Жалалабад деп чабылып жүрөт. Азыр ушул жерден тартып көргөзөбүз. Мына, даяр болуп турат. Ошол 10 000 долларга сатылган убакта доллардын курсу бир долларың 100 сомго тең болгон экен. Алмаштырганда 1 миллион акча болгон дейт. Ал тору кашка өзү негизи Ноокенден Жаки акабыздан келген бул жака, Эрмек балбанга. Кийин Эрмек балбандын колунан Өзбекстанга кеткен экен. Мына, ошол аттын баласы. Кулунду алгам дейт, 5 жыл караптыр. Азыр кандай маалыматы бар, эмне ийгиликтери бар, баардык маалыматты ээси өзү айтып берет, туугандар. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кел, жантура. Келдик, даярсызбы, ака? Иншалла. А, жакшы. Алла даярлаган болсо, даярбыз да. Ана, мен ушул наркы бетке өтөйүн, а. Кел, учурашып коелу. Ассаламу алейкум. Саламатсызбы? Аттан түшпөдүк ама. А, мен тура берем. Жаныбар бойлуу экен. Бул аты жөнүңүз ким болот, ака? Осмонов Бек мырза болот. Бек мырза ака. А, бул ошол Эрмек балбан саткан торгашканын баласы. Баласы. Өзү экен го бул кашкалары дагы. А. Анда маалымат өзүңүздөн болсун, а. Кандай тарбия бердиңиз? Ошонун баласы экендигин далилдеп бир четтен. Эрмек аканын короосунан мен сатып алганмын. Ошол короосунан тай маалында сатып алгам. Ошол бойдон багып келип атам да, иншалла. Алла кадыр кылганча бактык. Эми азыр кичине зарылдык болуп калып, той томолок, наркы берки, тирикчилик деген нерсеге сатыш керек болуп калды. Ошондой кылып Мына. сатабыз деп атабыз. А, жакшы. Бери бурбайсызбы атты? А, болду, ушундай туруң. Аттын жашынан баштайлы анда. Жашы канча болду? 2 асый болду. 2 асый. Ошондо 5 жаш ат. 5. Кулунду алган экенсиз, а? Кулунун алгам, тайда келген да үйгө. 5 жылдан бери 5 өзүңүз жылдан бери кол бала. А, жакшы. Тарбияны Келген тарбия. кандай, жакшы алдыбы? Ошо Эрмек ажы акамдын балдары чаап атат. Абаз палбан чаап атат, Кылыч палбан чаап атат, Акыл палбан чаап атат. А, ийгиликтери жакшы эле болуп атабы? Жакшы, кудайга шүгүр. Мына. Ат ордун тай басат деп коелу эле. А. Жакшы. Бунун атасы жөнүндө дагы айтып өтүң. Атасы ушу Эрмек ака алып келген ушу Жалал Абад жактан. Жак акадан алып келген деп угам да. Ошол жактан алып келген. Эми каерден, мен ал адамды жакшы тааныбайм. Эрмек ака алып келип, айгыр коюп 2-3 жыл. Өзбекстанга 10 000 долларга саткан. Анда ошо 10 000 долларга саткан маалда ошондо бир курс ойноп кетип, 1 миллион болгон да акчасы. 1 долларың 100 сомго тете болгон дең, а? Ошондо 1 миллионго сатылган ат да ошо. Шунун атасы. Мына, сүрөттү Өзбекстанда Жалал Абад деп чабылып атат азыр. Азыр дагы. Азыр дальний моментте чуркап атат. Мына, Жалалабад деп чуркап атат дейт. Аттын бою канча чыгат азыр ушул турушта? 1,60тан үстүн чыгат. Үстү, а? Мурда жылы, былтыр 1,63 болгон. 1,63. Эми ала турган адам 1,60ка өлчөп ала берсин. Башканы белек катары кете берет тең, а? Анан ака, бул тораттын каны, линиясы кайсыларга барат, маалыматыңыз барбы? Азыр баарыбыз эле сурайбыз го. Кан ушу эмеге барып калса керек. Ханга барып такалып калса керек, ошо Эрмек ака алып келген тораттын түгү ошол жака барып такалса керек эле. Дагы да тактап, аныктап сураш керек экен да. Мына, ханга такалат дейт негизи жанагы какы деген. Өзбекстанда мунун атасы таамай чуркап атат. Таамайдың а? Жалал Абад деп сатылган. Эрмек ака ошол жерде 10 000 долларга саткан. Жөн эле турсаңар сен. Көк форманы кийгенден такашпай калат экен, аке. Таштай алып кел, палван. Палван, таштай алып кел, Кылыч палван. Байтемиров Алмаздын сорунун Божи Кылыч палван таштады. Бул улагы жөнүндө кандай айтасыз? Улагы таамай, кудай кааласа. Ошо Эрмек ажаканын малдары чаап атат. Улакка Барган таамай жерде бирин экини алып, ырышка ылайыгын алып келатат малдар. Мына, аттын улагына жооп беребиз. Ооба. Мына, туугандар, ушундай ат чыгып Алла калды насип бүгүн. кылганча. Бул үйүргө койгонсузбу? Жок. Курукта турат мына. 3 жылдан бери курукта да мындайча. Охо, анда ошого бастырбай эле коелу, кыйнабай эле коелу деп атсыз да. А, жакшы. Мына, туугандар, эми курукта турган атты кыйнабай эле коебуз. Алам дегендер келип, минип көрүп, жакшылап сындап, текшерип ала бересиздер. Анан аттын мына аркасынан дагы мына жерде бир нерсеге илген окшойт а мурун. Каерде? Мына, арка жагында. Аркасында акурга өгүнү акурга чийип алыптыр, ону пайындагын айтасың. А, бул жакында эле болдубу а? Ооба. Зыяны деле жок экен анын. Анан акем, бул бааны кандай коебуз? 12 000. 12 000 доллар. Доллар. Мына, туугандар, 12 000. Атты эми келип көрөсүңөр. Аттын баасы өнөрүнө карап коюлат, улагына карап коюлат, жүрөгү пул а. Мына, эми кеми болсо керек, сүйлөшүү жолдору бар а. А, иншалла. Буюрса, мына, туугандар, биз колдон келишинче маалыматты алып бердик. Экранга мына АТСнин номерин коюп койдум, ушуга чалып дагы кенен маалымат алсаңыздар болот. Ат Ноокенде, Жаштык айылда а? Шалпай айылында. Шалпай айылы дейт. Тааныгандар ат боюнча маалымат калтырасыңар.